Бул жерде фигуралар жана сандар берилген. Фигуралардан жылдызча, 4 бурчтук жана 3 бурчтук. Ал эми сандардан 5, 3, 6. Мына силер көрүп тургандай, жылдызча менен 5 бир түстө. 4 бурчтук менен 3 бир түстө. Бул эмнени билдирет? Бул деген жылдызчадан 5 бар, 5 жылдызча. Жана 4 бурчтуктан 3, 3 бурчтуктан 6. Ошондо суроо мындай: жалпы канча фигура бар? Албетте, эгерде бизге ар бирин ушундай кылып, ар бир жылдызчаны тартып, бул жерге 5 жылдызча, андан кийин 3-4 бурчтук, андан кийин 6-3 бурчтук тартып берсе, анда биз жөн эле эсептеп таап койсок болмок жалпы сумманы. Бирок бул учурда бизге фигуралардын саны берилген. 5 жылдызча кошобуз 3-4 бурчтук, кошобуз 6-3 бурчтукту, жалпы канча фигура болот? Жалпы сан табуу үчүн албетте биз бул сандарды кошобуз. 5 кошу 3 кошу 6 канчага барабар? Демек, кеттик анда биз бул сандарды кошобуз. 5 кошу 3 бул 8. Баарыбыз билебиз 8. 8 кошу 6. Эми 8ге 6-ны кошобуз. Бул аябай жеңил эсеп. 8 кошу 6 бул 14. Демек, жообу бизде жалпы 14 фигура бар экен. Же болбосо башка да жол бар. Ушул эле мисал жаза алалы. 5 кошу 3 кошу 6 канчага барабар? Жообу 14 чыгысы керек. Бул учурда мен 5 менен 3-тү кошуп алдым. Ал эми бул учурда мен 3 менен 6-ны кошуп көрөйүн. 3 кошу 6 бул 9. Эми ушул 9га кошобуз 5-ти. Кошобуз 5-ти. 5 кошу 9 биз билгендей эле жообу 14. Демек, туура чыкты. Же болбосо мындай кылсаңар болот. Бул жерде биз 5 менен 3-тү кошуп алдык. Бул жерде 3 менен 6-ны кошуп алдык. Ал эми 5 менен 6-ны кошсок да болот. 5 кошу 6 бул 11, андан кийин 3-тү кошсок 11 кошу 3 14 чыкмак. Мына көрдүңөрбү? Бул кошуунун топтоштуруу мыйзамы. Демек, кошулуучуларды ар кандай тартипте топтоп кошуудан сумма өзгөрбөйт. Сумма бирдей чыгат.